Кыргызстанда 30 жылга жетпеген убакыт аралыгында 10-чу рет баш мыйзам жаңыланганы турат. Айрымдар конституциялык туруксуздукту сындаса, айрымдар муну өлкөнүн өз жолун табууга жасаган активдүү аракети деп баалайт. Конституциялык кеңешме түзүлгөндөн бери коомчулукта кызуу талкуулар жүргөнү бекеринен эмес. Мамлекеттин багытынын туура же туура эмес экенин, башкаруу системасынын натыйжалуулугун баш мыйзамга байлагандар көп. Макул десеңиздер, кол көтөрүп коюңуздар. 10-чу январдан мамлекет башчысын шайлоо менен кошо өткөрүлгөн референдумда көпчүлүк президенттик башкаруу формасын колдоп добуш берген. Кеңешме баш мыйзамдын долбоорун дал ушул башкаруу системасына ылайыкташтырды. 2 ай мурда түзүлгөн конституциялык кеңешме узап бара жаткан аптада өз ишин жыйынтыктаганын жарыялады. Конституциялык кеңештин мүчөлөрүнүн көпчүлүгү катышты, добуш берүү бир добуштан өттү деп айтсак болот. Ошол жерде азыр бүгүнкү күнү ушу 67 киши ошол өзүнүн конституциялык кеңешменин ичинен ушул добушту колдоп бизге кол коюп берип кетти. Мамлекеттин негизги документи бул өтө чоң татаалыш экен. Мына биз мурун эле билчүбүз, мына ушул ишти биз баягы бир достойно, мындай сыймыктуу аткарганга аракет кылдык. Баш мыйзамдын долбоорунан документтин түп тамырынан бери жаңылана турганын байкоого болот. Өкмөт түшүнүгү жоюлуп, министрлер кабинетин президенттин аппарат жетекчиси башкарат. Кеңешме мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын кеңейтүү саясий туруктуулук, бийликтин жоопкерчилиги үчүн маанилүү экенин белгилеп жатат. Көп маселелердин бардыгы президенттик аппаратта чечилчү, ошолор баягы чечимди ошолор кабыл алчу, бирок алар эч качан жоопкерчи эмес. Дайыма өкмөт күнөөлүү болчу. Мисалы үчүн азыр эми өкмөт жок, министрлер кабинетин бир кишинин колуна берип, ошол бүт баардыгына жооп бергендей болсун да. Акыркы 30 жылда 30дан ашык премьер министрди алмаштырдык, өкмөт мүчөлөрүн алмаштырдык. Мына мындай көрүнүш экономикалык стабилдүүлүккө, саясий стабилдүүлүккө алып келбейт. Ошо бизге стабилдүүлүк керек. Мына ошон үчүн биз ушундай вариант менен кетип баратабыз. Биздин өзүбүздүн сунушубуз менен министрлер кабинетинин башчысы, төрагасы ошол эле убакта президенттик администрациянын жетекчиси болсун деп атабыз. Анткени бул жерде эң биринчиден президенттик башкаруу, бизде Кыргызстанда бул президенттик башкаруу боюнча биздин элибиз 10 январда өзүнүн сөзүн айтышты. Бул жерде эч кандай талаш тартыш болушу мүмкүн эмес, анткени бул элдин эрки. Конституцияны өзгөртүү маселесинде айрыкча бийликтин тең салмактуулугуна байланыштуу талаш жаралат. Күчтүү президенттик башкаруу өкүм сүргөн өлкөдө парламенттин орду кандай болот деген маселе бар. Кеңешменин мүчөлөрү депутаттар бийликке сын айта турган мүмкүнчүлүктөр жетиштүү экенин белгилеп, буга мисал катары долбоордо эл өкүлдөрүнүн кол тийбестиги сакталып жатканын мисал келтиришти. Башка маселе эл өкүлдөрү кандай жол менен шайланып келери баш мыйзамда көрсөтүлгөн жок. Болгону коомчулуктун пикири эске алынып, депутаттардын саны гана кыскартылып жатат. Ал эми алардын канчасы бир мандаттуу округ аркылуу элдин элегинен өтүп, канчасы партиялык тизме аркылуу шайланып келерин жогорку кеңеш атайын тиешелүү мыйзам менен чечет. Бирок бул маселеде конституциялык кеңешменин мүчөлөрүндө бирдей пикири жок. Сан боюнча биз тактарлык, бул 90 деген сан. А кандай принцип менен келерин, мажоритардыкпы же пропорционалдыкпы же партиялык система менен, аны болсо жогорку кеңеш өздөрү чечишет да. Талаптын учуру болуп калат да. Эртең баарким такыр партийный система жарабай калды десе, бияка коюп кетесиз. Же болбосо жанакы мажоритарный жакшы көрсөтпөй калды десе, кайра бияка ошону жогорку кеңеш өздөрү чечсин деп ошондой сыяктуу калды да. Мен өзүмдүн оюмду, пикиримди өзгөчө пикир менен деп кол коюп бердим. Себеби эчтеке жазылбаган, а жердечи кандай болот деп, мажоритарный канчасы, пропорциональный канчасы деп, жок деген ошону жазалы дедим да. Анан такыр эле болбой эле ошол вариант менен жогорку кеңешке жиберди. Эми мен бүгүнкү күндө ойлойм, жогорку кеңеш теңме тең деген күндө дагы бул туура болбойт да. Мен эмне менен муну негиздеп атам, себеби президенттик биз башкаруу формасын тандап алгандан кийин бизде президенттин өзүнө толук баягы тоскоол болбош үчүн мажоритарный бир мандаттуу шайланып келиш керек да. Курултайга байланыштуу маселе конституциялык кеңешменин алгачкы отурумунан бери кызуу талкууланып келди. Соңунда курултай коомдук орган болсун деген орток пикир табылды. Кеңеш берүүчү, байкоочу жана багыт берүүчү коомчулуктун турмушундагы болгон маселелерге багыт берүүчү деп жазылды да, ошондой жыйын болот деп, элдик өкүлчүлүк жыйыны деп. Мына ошол абдан чоң эле нерселерди камтыды. Булар отчетту да алат, баарын алат, бул туура. Анан сунуштарын берет. Өздөрүнүн сунуштарын албетте көзөмөлдөйт. Баш мыйзам мамлекеттик башкарууну, бийликтин ыйгарым укуктарынын бөлүштүрүлүшүн аныктаган гана эмес, өлкө жарандарынын укуктарын коргоп, аларга кам көрө турган да негизги документ. Мындан улам долбоордо адам укуктарына байланыштуу да бир катар беренелер камтылды.
социалдык укуктарын коргоо боюнча, бала бакчалар боюнча, пенсионерлер боюнча, жөлөк болгон жарандар боюнча да бир топ жакшы нормалар кирди. Аларды социалдык тараптан колдоо боюнча, мисалы, белге кеч керек, ошол эле бала бакчалар боюнча нормалар кирди. Кыргыз Республикасында ошол бардык жарандар бекер мектепке чейинки мектептик жана профессионалдык техникалык билим алып окутту деген норманы. Бул демек келечекте мамлекет ушул бала бакчаларды куруп, башка шарттар түзүп, ушул биздин мамлекеттеги жарандарга, ушул мындай бир бала бакчаларга, мектептерге жана профессионалдык техникалык окуу жайларга бекер билим алууга шарт түзөт деген сөз. Конституция жаңы берене кирди. Бул балдардын укугун коргоо боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү президенттен болот. Ошол президент шайлайт жана аны жумуштан алат. Анын кандай жумушун аткарат, кандай кантип түзүлөт, кантип жумуш аткарылат, бул конституцияда берилбейт. Конституциядан кийин аны мыйзамдарда жазылат. Бирок эң башкы нерсе ушул көйгөйлүү маселелер, балдарга арналган эң көйгөйлүү маселе, президент өзү көзөмөлдөйт ошол маселени. Макулстарбы өттү болду. Баш мыйзамдын долбоорун иштеп чыгууга мамлекеттик кызматкерлер, депутаттар, илимий чөйрөнүн өкүлдөрү, коомдук ишмерлер жана юристтерден турган 80 ашуун адам катышты. Конституциялык кеңешме сунуштаган долбоор эми жогорку кеңеште каралат. Депутаттар аны жалпы элдин тандоосуна алып чыгышы мүмкүн. Калыгул Асанбаев, Руслан Сабатаров, Алатоо 24, Жумагайрык.